Дамла, кандайсыз, жакшысызбы? Сизге бир суроо да, таксыр. Мен эми сизден сурайын, башкадан сурай албайм да, уялам десеңиз. Эфирде эч ким мени тааныбайт, сизден сурап алайын. Мен чочогум кичине десеңиз. Ошону операцияга чоңойтсам болобу, болбойбу? Операция менен негизгидей кылып алсам болобу, болбойбу? Кантип чоңойтасың аны? Мындай болуш керек да. Короче, мен голый барам Бишкекке эртең. Кышындасы барып алып, Пати магазинине барып алып, Патини кууганда салпылап, 2 салма тийип көгөртүп салыш керек да. Ошону болобойбу? Келесой, тупой, жоголо. Бир нахуй деген. Жокуң сенин ырайымдалдыр. Оорукчан бул байке. Ой, таксыр, көңүл бурбаңыз, бул жинди ооруйт да. А сизди эми тажатат, бул күнүгө кирип гостевойду жөнөтөт эмичи. Сүйлөшөм эле, сүйлөшөм, таксыр эле, таксыр деп. Бул жинди, оорукчан, ушундай мунуку. Эй, сен деген Кудай берген ошону сага. Ошону деген сен деген ыраазы болушуң керек ошого дагы. Аягың иштетпесе, башка жагыңды иштет. Эмне, таксыр, кандай суроолорду бересиң келесі? Атайын эле сурай берет, ал баарын билет өзү, уккан. Азыр неме, интернет деген неме бар, любой неме болсо билет азыр. Билбеген адамдын өзү жок азыр, баардыгын билишет. Атайлап тийишип сурашат да. Азыр интернетте жазсаң, любой сурооңо жооп аласың. Ошонунча. Ошону айтпайсызбы, келесі оорукчан. Бар, жоголчу, эй. Бар, өзүнө өтүп жаз, эмне мага жазып атасың, эй, келесо? Сен үчүн мени жаман көрүп элим бар. Эмне, ошону айтсаң, мына Тимур билет экен, карачы, тупой да бул келиши, мээси иштебейт. Жалдыр. Таксыр, кандай чапаныңыз бар дагы? Кылыч. Чапкыны жоготурдум да, кылычым. Я. Кылычың кана дейт. Кылычты жоготурдум дейм. Ошондой. А эмне, кылычыңыз бар беле? Кылыч бар эле да. Ошол жоголуп. А сиз ошо кылычты эфирден көрсөттүңүз беле? Эфирден көрсөттүм элем, алып кетип калышыптыр да үйдөн. Жок, сиз деген кылычты эфирден көрсөтпөңүз, блокко кетет аккаунтуңуз навсегда. Болбойт кылыч көрсөткөн. Кылычтан кетпейт экен, бычактан кетет экен бирок. Кылычтан кетпейт экен, көрдүм. В общем, кылычты мына бар билет. Кылычка неме бербейт экен. Резование мындай, мындай. Билбей калды ТикТок. ТикТок эч неме кылган, блок кылган жок. Анан баягында бычакты, бирдемелерди көрсө, ошолор блок кылат экен. Мына макта жазып, бул таксыр абдан жөнөкөй, таза адам экен дейт. Ошо да, кыздар, жазбайсыңарбы? Личкасына жазып тийип алгыла, аял издеп атат, жалгыз экен мына таксыр канчадан бери. Башка таксырлар, көпкөн таксырларды карасаң, үч төрт аял алып алган. Бул таксырда бир да аял жок. Махырга эмне сурасаңар берет экен. Ооба, бою узун, 1,80 бой. 1,80би же 1,80ден ашабы, таксыр? 1,80ден ашпайт. А, ашпайт, э? 1,80, э? Алина, тием, тием деп жазып атат. Эй, тийсең барып жазбайсың өзүнө, ой, номерин сура да бар. Баягы өчкөндө карадым, эч ким жазбаптыр. Ой, сиздики деген запрет турат дейт, жаза албай атышыптыр. Мына кайра-кайра жазып атат Алин деген кыз. Көрсөтүп койсоңуз, кантип билесиз? Запись болуп кетип анан. Жок, мындай кичине мындай движенияларды эле көрсөтүп койсоңуз, бир эки движенияны биз түшүнөбүз. Суранып атат кыздар. Ошондо билейт э. Ойлорду. А, сиз. Билеңиз келип кетти, таксыр. Эме каяка чыгып кетти? Ой, ё-моё. Кыздар, жазгыла барып, эми чын эле аял алам деп жүрөт. Жинди болбочу, э. Парфюмер, кандайсың? Да. Байкуш, ичинде кири жок да. Он внимание хочет. Мактап койсоң, бир эмнеге блокко кетти, жинди го.